Кыргызстанда чыгарылган мекен ноутбугун сатып алгыңыз келеби? Кыргыз электроника сентябрь айынан биринчи ноутбуктар сатууга чыгарын айтат. Мекен деп аталган бул ноутбук Intel K5 12-чи муундагы процессор менен жабдылган. 8 ГБ оперативдик, 256 ГБ катуу дисктеги эс тутумга ээ. Экраны 14 дюймга барабар. Батарейкасынын кубаттуулугу 5000 жетет. Кыргыз электрониканын төрагасы Илья Чёрный: ноутбуктун сапаты чет элден келген ноутбуктардан ашса ашат, бирок кем калбайт деп кепилдик берүүдө. Эске сала кетсек, мекендин тетиктери Кытайда. Acer, Lenovo сыяктуу белгилүү ноутбуктардын тетиктери чыгарылган заводтон алынып, Кыргызстанда кураштырылат. Эми баасын айталы, мекен ноутбуктары дүкөндөрдө 35 000 сомдон сатылары күтүлүүдө. Ал эми мугалимдерге министрлик аркылуу болжолдуу 5 000 арзандатуу болот.